Дил дүйнө, жалган дүйнө, чыныгы дүйнө деп жеке өзүмдүн дил дүйнөмө чыгардым. Жалган дүйнө — биз жашап аткан дүйнө, чыныгы дүйнө — тиги дүйнө. Ал эми дил дүйнө, Гапыр айткандай, аалым агайлар айткандай, дил дүйнөсүндө башка бирөөлөргө жакшылык кылуу уярап турсун деген максат. Анан ата эне, коомчулук, мугалим биргеликте, Алла жаратуучу, эне жаратуучу, мугалим жаратуучу, билим берүү, ден соолук сындуу, адептүү болуу деп, ыймандарагы деп туруп, ошонун бутагындагы эрктүү, айкон, адилеттүү, тазалык, баардык бутактары дедим дагы, тамырын тозок менен бейиштеп койдум да. Бул дүйнөдөн аалым кайра өтөт экен да. Ошондуктан милдет кылбай, мекен жүгүн көтөрүп, мекенинин келечегин жасаган, мезгилинен алга жүргөн арбак мугалимдер картайбаган, жашаган деп мен курултайда да Гапыр агайдын сүйлөгөнүн укканмын, курултайда да мен өзүм дагы сүйлөгөнмүн. Ошондуктан жалпы жаз аймагынан агартуу майданында иштеген агай эжекелердин атынан, Гапыр агай, Өзгөндүн мунарасындай зоолоңуз бийик көтөрүп, Өзгөндүн айланасынан аккан дарыядай өмүрүңүз узун болуп, асмандагы жылдыздардын арасынан чолпон жылдыздай болуп баркырап көрүнүп, элге журтка тарбиялык жаатында жүргүзүп жүрө бериңиз. Ушу сиздин тарбияңызды угуп, биз жер жерлерге жеткирип, келечек муундарды тарбиялайлы, мекенди коргой турган, элге журтка кызмат кыла турган агай эжекелерди тарбиялайлы дейбиз. Бар болуңуздар, бар болуңуздар.